Ассалому алейкум, Ош реклама каналынын көрүүчүлөрү! Ушул Chevrolet Spark 2 сатылууда, 2016 жылы чыгарылган, Корея, LT комплектацияда, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, коробка автомат, камера, парктрониктер. Ээси айтат, мындай спойлерди атайын өзүм койдурдум деп атат. Рейлингтер дагы LT G-Tech, төрт дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлор жакшы абалда жана кошумча төрт кышкы дөңгөлөктөрү дагы бар, аларды дагы кошуп берем дейт. Ачкычсыз кирүү бар, баскычы, күзгүлөрүндө повторитель поворота, туманниктер. Электро күзгүлөр жыюлуу баскыч менен кошо, ушул тартсаңыз, кайтара тартсаңыз, мындай ачылат. Төрт айнектен электро көтөргүчтүү, айдоочунун жардамчысы бар баскычы, антизанос, добуш менен башкаруу баскычы, мульти баскычтар, старт стоп, монитор, кондиционер, алдыңкы отуруштардын жылуутуусу бар, отуруштары кара кожада, жыртык жарака жерлери жок, жакшы абалда. Эва поликтерде багажнигде подсветка бар, мындай текчеси дагы бар. Чуркаганы 90 847 километр. Моторуну жакта көрсөтүп коелу. Так, кайсы жагын азыр ачып берип койсо. Моторун отсек жагы бир аз жууп коюш керек экен, өзү көптөн бери ача элекмин деп атат эле ээси дагы айтат. Лонжерондору бүтүн. 2023 февраль айында алып келген деп атат, ошондон бери бир кол минилген, баардык ошол техникалык тейлөөлөрдүн баардыгын аткарып жүргөн дейт ээси. Эми баасын айта кетейли. Айтылыш баасы 670 000 сом, кеми бар дейт. Алмашуу жолдору дагы бар. Hyundai Avante'лерге, Hyundai Sonata жана Honda Jazz унааларына үстөк акчасын дагы кошуп берип алмашканга дагы даярмын деп атат ээси. Унаа Ош шаарында болот. Азыр ээсинин байланыш номерлерин айта кетейин, толук маалыматты өзүңүздөр ушул номерге чалып сурап билип алсаңыздар болот. Жактырсаңыздар, сөзсүз түрдө сатып алыңыздар демекчимин. Канча? 0700. 0700. 600. 600. 128. 128. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.